Кеңирден салам, урматтуу Салам медиа каналынын көрүүчүлөрү, журналисттер үчүн өтө чоң мүмкүнчүлүк. Салам медиасы журналисттер үчүн конкурс жарыялайт. Бизге бир журналисттик штат ачылганына байланыштуу журналисттерди резюмесин кабыл кылабыз. 9-февралга чейин, ушул жылдын 2021 жылдын 9-февралына чейин өзүңүздөрдүн резюмеңиздерди ушул астыдагы дарекке салууңуздар керек, же болбосо биздин Баткен шаары 8-март көчөсү 25 үйгө келип өзүңүздү таштап кетсеңиз болот. 9-февралга чейин кабыл алабыз, 9-февраль саат 17:00 чейин. Эгер мүмкүнчүлүктөр бул жерде аябай эле көп, сайт боюнча иштөө, ошондой эле радио тармагы, видео тармагы, YouTube сайтыбыз жана радио жанрындагы буйурса телевидение болобуз деген максаттарыбыз, пландарыбыз бар бул жылы. Ошол жакка дагы сиз сонун мүмкүнчүлүгүңүз бар. Эгер сиз жаңы баштап аткан журналист болсоңуз дагы сизде мүмкүнчүлүк бар. Толук түрдө келип өзүңүздү сынап, балким биздин катарда сиз дагы иштеп каласыз деген үмүттөбүз. Суроолор боюнча байланыш телефону 0779 48 22 82 телефон номерине байланышып сурасаңыздар болот. Ошол номерге эле WhatsApp дагы тиркелген. WhatsApp'тан дагы ушул журналистке биздин вакантка болгон суроолоруңуз болсо сөзсүз түрдө жазып калтыра аласыз. Бизде мүмкүнчүлүктөр баарысы ушул өзүңүздөр көрүп жүргөн түз эфирлерди алып баруу жана сайтка маалымат жайгаштыруу, андан сырткары съемкаларга, выезддерге чыкканга мүмкүнчүлүгү бар журналисттердин баарысын чакырабыз. Такшалган журналисттер дагы боло берет, жаңы үйрөнүп аткан журналисттер дагы баарысын бизди кучак жайып тосуп алууга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Сизди күтөбүз, биздин кесиптеш балким сиз боласыз.